Бүгүн биз сиздер менен Газал өндүрүүчүсүнүн Газал Вул 115 деген жиби менен таанышабыз. Бул 50 граммдык жип, 50 граммда 115 метр. Кармап көргөндө аябай денеге жагымдуу, жумшак, сонун болуп көрүнүп турат. Бул жерде бизге өндүрүүчү айтып жатат, кайсы инструменттер иштетилет: номер 4 жана 5 илмектер, ал эми 4, 4,5 болгон шиштерди колдонот экенбиз. Мен бул түстү, горчица деп атайбыз, бул түстү берет токуу үчүн алдырганмын, бирок эки моток жетпей калды, дагы бирди алып кошуп, бир берет чыгардык. Ашып калды бир аз гана, 30 граммдай. Бир мотогу 220 сомдон Бишкекте магазиндердин биринен алдырдык. Эгерде монтип ачып көрө турган болсок, алты жиптин бирикмеси болот экен, алты жипти бириктирип орогон. Ал эми курамы боюнча 100% меринос жүнү деп жазылып турат. Мен көп айтамын, эгерде сиз бир изделие токуу үчүн жип алсаңыз, сөзсүз запасы менен алыңыз, себеби менин тажрыйбамда дайыма жетпей калып, кайра ошол түстү таппай калган учурлар болгон. Видеонун акырында бул жиптен кандай берет чыкты, көрсөңүз болот.